Жаңы салынган асфальттарды бүт талкалап жокко болуп атат. Көрүп атасызбы, гармошка болуп туруп эле сүрүлүп атат здесь. Атайын чечим чыгарылган. Текшерилип, рейд өткөрүлгөн экен. Мен бүгүн Токтоду. 911. Оңға токтоп койсоңуз. Газ остановка остановите, калба. Мына мындай стройматериалга керектүү, курулуш тармагына керектүү шагыл кумдарды ташыштагы эч кандай үстү жабылган эмес. Башка жолдун катышуучуларына дагы кооптуу абалдарды туудуруп атат. Бул дагы шагыл экен. Эмне үстүн жаппадыңыз? Канча тонна кум алып баратасыз? Кумду, шагылды эмне? Ия, кум. Жалпы республиканын аймагында оор жүктөрдү ташыган, ири габариттүү чоң жүктөрдү ташыган, кооптуу жүктөрдү ташыган мындай унааларды, айдоочуларды карата рейдтик иш чара жүрүп атат. Ошонун алкагында баардык өлкө боюнча айдоочуларга түшүндүрүү, эскертүү иштери жүрүп атат. Күндүзү, жайдын күнү. А бул мэриядан, мамлекеттен уруксат кагазы бар экен. Болгон анда сиздин эле коопсуздугуңузду карайбыз биз. Весовой контроль болсо, сиздин жүгүңөр контролдо. Байка, сизге деген аш 40 тоннадан жогору, 35-40 тонна жөн эле кирип кетет. Эгерде тартап турган болсо. А режим боюнча деген тупулуу режим жок эле, сиз 20 тоннадан жогору тарткан болбойт. 20 тоннадан жогору болуп турган болсо, ар бир километрде сиз акча төлөйсүз. Нарушение. Билесиңерби?